Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Россия Федерациясынын өкмөтүнүн төрагасынын орун басары Алексей Аверчук менен жолукту. Тараптар Кыргызстан менен Орусиянын өнөр жай кооперациясынын жаңы горизонттору, Кыргызстан-Россия аймактар аралык конференциясынын ийгиликтүү өткөнүн канаттануу менен белгилешти. Акылбек Жапаров Россия Федерациясынын президентинин өлкөгө расмий сапарынын алдында эки тарапты кызыктырган бир катар маселелерди талкуулоо мүмкүнчүлүгүнө ээ болгонуна кубанычта экенин белгиледи. Жолугушуунун жүрүшүндө тараптар эки тараптуу кызматташуунун бир катар актуалдуу маселелерин, анын ичинде энергетика, транспорт, билим берүү жана илим тармактарын талкуулашты. Акылбек Жапаров Кыргызстанда 9 биргелешкен кыргыз-орус билим берүү уюмунун курулушу эки өлкөнүн достугунун келечектүү долбоору экенин, ал толук жана ийгиликтүү ишке ашырыла турганын, Кыргызстандын мектептериндеги билим берүү системасынын өнүктүрүүгө салым кошорун белгиледи. Россия Федерациясынын өкмөтүнүн төрагасынын орун басары Алексей Аверчук өз кезегинде Орусиянын өкмөтүнүн төрагасы Михаил Мишустиндин саламын жолдоду. Ал бардык багыттар боюнча эки тараптуу кызматташтыкты мындан ары кеңейтүүгө жана бекемдөөгө даярдыгын билдирди.